Мен Самат Толукбай, улуу көчмөндөрдүн жашоосун изилдөөчү журналистмин жана алардын урпагымын. Ата-бабаларыбыз төртүлүктүн камын ойлоп, ушул улуу талаада көчүп конуп жүрүшкөн. Анткени алар үчүн негизги байлык көзү мал болгон. Эзелки малчылардын азыркы урпактары кандай? Учурдун мал чарбачылыгы кандай өнүгүүдө? The School of Nomads өткөндү изилдөө менен бүгүнкү жашоону түзүү, ал аркылуу жаркын келечекти куруу. Бүгүнкү программада Улуу Тоо Казак хандыгы чыккан жер. Көк майса этнофестивалю. Биринчи жазгы кымыз майрамы. Сарыарка талааларынын куттуу мекени Улуу Тоо. География боюнча бул жер Казакстандын так борбору деп аталат. Ошону менен катар бул жерлер кылымдардан берки биздин элибиздин тарыхын өздөрүнө сиңирип алган. Себеби окумуштуулардагы Улуу Тоону көчмөндөр цивилизациясынын чыныгы түпкү теги деп айтып келишет. Чындыгында бул аймак илгерки замандан бери биздин ата-бабаларыбыздын түзүлүшүнүн бардык баскычтарын сактап келет. Тарыхый эстеликтерди мындан ар бир баскан кадамыңдан кезиктирүүгө мүмкүн. Бул жер Көк майса этнофестивалын өткөрүүгө бекеринен тандалып алынган жок. Ири масштабтагы бул иш-чара өзүнө биздин элдин тарыхын, маданиятын жана көркөм өнөрүн камтыйт. Байыркы убактан бери казактар кыштын суугунан аман-эсен чыккан соң жазгы жайытта Көк тоого көчүп кетишчү. Боз үйлөрүн тигип, көчмөн эл жашоолорун жаңы жерде Көк майса деп аталган майрамын башташчу. Бирок фестивалга мен дароо эле барып калган жокмун. Улуу Тоодо саякаттап жүрүп, алгач айтылуу хан ордосунда болуп көрүүнү чечтим. Бул хан ордасы, бул хандарымызды Бул жерде хандарыбызды ак кийизге отургузуп, хандык тактыга шайлап келишкен. Мисалга, Абулхайырды Кара Тоонун ханы деп тааныганы менен ак кийизге көтөрүп, расмий хан деп жарыялоо иш-чарасы мына ушул жерде өткөн. Аблай Көкчө тоодо хан тактысы менен кийизге салып, хан көтөргөн жери ушул Улуу Тоо. жери осы Улуу Тоо. Кылымдардан бери дал ушул жерде казак хандарынын ири жайкы тактыга отургузуу жүрөлгөлөрү өтүп турат. Анын сырты бийик дубал, пайдубалы болсо токой менен куурчалып, бир гана жагында эшик болгон. Ал эми бурч-бурчтарында кайтаруучу мунаралар жайгашкан. Бир кездерде Аблай хан мында жунгар баскынчыларына каршы туруу үчүн 3 казак жүздөрүн бириктирген. Бул жер абдан кооз, тоолор жапжашыл болуп жайкалып, жашыл чөптөр, туп-тунук суулар. Мына мен болжогон жерге келдим. Жүздөгөн казак боз үйлөрү кооз өрөнгө жайгашкан. Майрам өзгөчө шаң-шөкөт менен өтүп жатат. Мени ар түркүн жагымдуу жыттар менен түстөр өзүнө тартып турат. Азаматтар отундарды жарып, ашпозчулар тамактарды жасап, жаштар болсо алтыбақан селкинчек тээп жатса, ырчы, күүчүлөр сахнада өз өнөрлөрүн тартуулашты. Бул жерге бир эле Казакстандын облусунан эмес, чет элдик туристтер дагы келишкен.
негизинен бунун уюмдаштырылуу максаты ошо Улуу жеринде Биз казак маданиятынын бардык түрлөрүн көрсөтүү менен Улуу Тоодогу туризмдин өнүгүшүнө өз салымыбызды кошкубуз келет. Буга чейин деле мындай фестивалдарды өткөрүп келгенбиз. Бул жолкусунда иш-чара Көк майса деп аталды. Себеби майрам бизде жаз мезгилине туш келди. Биздин ата-бабаларыбыз байыртадан бери бул учурда Көк майса деген чоң той өткөрүп турушкан. Ошондуктан ар жылы этнофестивалды ушул аймакта белгилегибиз келет. Чет элдик саякатчылар менен мекендештерибиз бул иш-чараны Улуу Тоону Көк майса этнофестивалы өтө турган жер деп билип калышса деп ойлойбуз. орун деген бир түшүнүк калыпташса деп ойлойбуз. Казактар буга окшогон майрамдык шаң-шөкөттөрдү байыртадан бери уюштуруп келет. Көчмөндөр ошондой эле муну кымыз мурундук деп да атап коюшчу. Бул биринчи жазгы кымыздын учуру. Майрамга коңшу айылдын тургундарын дагы чакырышкан. Ал эми кымыз мурундук өткөрүп жаткан үйдүн ээсине аксакалдар ак баталарын беришкен. Ушул салт азыркыга чейин фестивалда сакталып калган. Анда бээни саап, конокторго жаңы кымыздан ооз тийгизишкен. Көктем келип, көк шыққандан кейін қазақ халқы Жаз келип, көк чыкканда казак калкынын бээ байлап, бээнин сүтүн саап, андан кымыз жасай турган кымыз мурундук деген салтыбыз бар. Анар кымыз мурундук башталды. Мен сизди биринчи саан менен куттуктайм. Бээни сааган салты кандай, айтып бериңизчи? маған айтып беріңіз. Көктем шыға арқан Жазында бейлерди кулундарынан бөлүп алып, атайын аркан менен байлайбыз. Арканды бул жылы сүт мол болсун деген каалоо тилек менен айтып майлап коебуз. Салт ушундай. майлы болсын, сүт мол болсын деп қазақтың салты ол. Бээни байлагандагы алгачкы жасалуучу амал желеге байлоо деп аталат. Желе дегенибиз казыкка байланган аркан. Казык 1 метрдей жерге сиңире кагылып, ага узундугу 6-8 метр болгон аркан байланат. Ушул арканга бээлер менен кулундарын негизги кашектен обочолонтуп байлашат. Андан кийин жакшы каалоо тилектерди айтып арканды майлашат. Сары майды казыктын аркан байлаган башына, айгырдын жалына жана бээнин желинине сүйкөшкөн. Казак калкынын ишенимдерине ылайык желени аттап өтүүгө же аны тебелегенге тыюу салынган. Эл арасында мындай аракеттер мал чарбачылыгына зыян алып келет деп айтып келет. Бээни мен саап көрсөм болобу? Жок, саай албайсыз деп ойлойм. Себеби биздин бээлер аял кишинин колуна көнгөн. Алар менден үркүшөбү? Ооба, үркүп кетиши ыктымал. Анда мен эмне жасай аламын? Сизге жардам берейинби? Сиз кулунду кармап туруңуз. Бирок алгач кулунду ийдирип алышыбыз керек. Туура ошондон кийин гана биз бээлерди саап баштайбыз. Эмесе кеттик. Мен кулундарды ийдирип турам, ал эми анар болсо бээлерди саайт. Менден бээлер гана эмес, алардын кулундары дагы үркөт окшойт. Менин тапшырмам аларды аркандан бошотуп, энесине алып баруу. Ушундай жол менен бээлерди ар бир 2 саатта саап турушат. Алар таң атканда байланып, каш карая агытылат. Бээ сагандын мезгили жаздын акырына чейин барат. Негизгиси бээ дени сак жана сүттүү болуусу абзел. Айрыкча саан бээлер кармалуучу жайды тандоо өзгөчө мааниге ээ. Желени начар чөптүн жанына таштак же катуу жерге байлоо зарыл. Саан бээлерди сууга жакын, сулуу чөптөрдүн арасына кармоо керек. Ошентип биз бээлерди саап бүттүк. Болжол менен 5 литрдей сүт алдык. Ооба, болжол менен 5. Эми муну иче берсе болобу? Көбүгү менен же кымызды ушундай жасайсыздарбы? Бул ар кимдин табитине жараша болот. Көбүктүү сүттү ичсе болот, же болбосо мындан кымыз жасоого мүмкүн. Атайын идишке куясыздарбы? Ооба, сабага куюп, анан бышам. Канчалык көп бышсаң, ошончолук жакшы болот. Ошентип бээ саганды үйрөнүп алдык. Эми кымыз бышууну сабага кантип куюп, аны кантип быштайсыз көрсөтүп бербейсизби? Ооба, албетте. Анда жүрүңүздөр, кымызды кантип даярдай турганын көрөлү. Апа, саламатсызбы? Кандайсың, балам? Мен сүттү алып келдим. Эмне кылышым керек? Эми аны бул идишке куябыз. Андан соң көпкө бышабыз. Куяйынбы? Ооба. Сүттү ичип калуу керекпи? Албетте.
Эми быша берсе болот. Ооба, ошондой. Ооба. Сызып алады экенбиз алдымен. Иә, сіз боламыз. Сүттү буга куйганча сабаны табылга менен ыштап алабыз. Ошондой эле кымызды канчалык көп бышса, ошончолук даамына кирет. Мында балам, өзүнүн эрежелери бар. Эгерде анын баарын туура аткарсаң, эң даамдуу кымыз аласың. Бээни саап, анан дароо эле кымыз алуу мүмкүн эмес. Мен ыстаймыз. 2 күн, 3 күннің бірінде тобылғымен ыстап пісіп отырамыз. Күні түні пісіп, сонда қымыз алдыңнан алғысыз болады. Бұл бие байлағаныңдай несі бар, ол ебі болу керек, тәтті болу керек, халық ішетін болу керек. Бір әлі бедім әкеп сауа салғанда ол... Келиңиз жардам берейин. Мен бышып турайын, сиз болсо мага бул өзгөчө суусундук тууралуу кеңири айтып бериңизчи. Тарихын, кымыз мурындык жайлы айтып бер. Биринчиден мен бардыгын майрам менен куттуктагым келет. Бүгүн бул улутоо кымыз мурундук өткөрүп жатат. Конокторду кымыз жана саамал менен сыйлайбыз. Буга окшогон майрамдар эч бүтпөсүн. Жергебизде ар дайым тойлор улана берсин жана биздин кымыз мурундук берекелүү болсун. Чоң апанын айтымында мурда кымыз ат үстүндө жүрүп эле даяр болуп калчу экен. Көчмөндөр бээнин сүтүн булгарыдан тигилген кайыш идишти сүт менен толтуруп, бир жерден экинчи жерге көчүп конуп жүрүшкөндүктөн сүт табигый жол менен ары бери чайкалып, эң эле таттуу кымызга айланчу экен. Бир жолу бул суусундукту көчмөндөр ичип көрүп, анын укмуштуудай даамын жактырып калышат. Ошондон бери ата-бабаларыбыз сүттү бышуу үчүн атайын сабаны ойлоп табышкан. Геродоттун айтымында көчмөндөр чуңкур идишке бээнин сүтүнөн чайкоо жолу менен алынган өзгөчө бир суусундукту ичкенди жактырышчу. Бул өз кезегинде кымызды даярдоо ыкмасына 25 кылым толгонун айтып турат. Күбіге бірден сүт құя салмайсыз, оны жаңа ыстаймыз деп жатсыз. Немен ыстайсыздар? Сиз сүттү сабага куяр алдында аны жакшылап ыштап алыш керек деп айттыңыз. Аны кантип жасайсыз? Негизи табылга менен ышташат. Биз анын бутактарын жагабыз. Түтүндөн кийин идиш менен жабабыз. Ошондон кийин гана сүттү куябыз. Көп убакыт бою мен бышып жаткан кымыздын даамын көрүү учуру келди. Ооба, чындыгында эле кымыз абдан даамдуу болуптур. Бул суусундук суусунуңду гана кандырбастан курсагың тойгондой сезилет. Ошентип кымыз бир эле учурда адамдардын суусунун кандырып, курсагын дагы тойгузат. Кымызды бир апта бою тынымсыз ичсеңиз, өзүңүздүн күчкө толгонуңузду сезесиз. Ошентип кымыздан керешкен соң этнофестивалдагы саякатымды андан ары улантамын. Этнофестивалдан түрдүү улуттук азем белектерди, улутоо тууралуу жазылган китептерди алууга болот. Бул болсо саз турнай, ал байыркы музыкалык аспаптардын бири. Анын көлөмү каздын жумурткасындай. Илгери анын 2 оюгу бар болгон болсо, учурда 5-6 оюгу бар. Анда ойноонун негизги эрежеси төмөнкүчө. Оюктарды биринен сала бирин басып, жана алардын бирине бир убакта үйлөө керек. Саз турнайдан чыккан добуш ушунчалык уккулуктуу, мукамдуу, маңыздуу келет. Чыккан музыкалар тембр үйлөгөн абадан көз каранды. Чогулган эл убакытты көңүлдүү өткөрүп жатат. Бирөөсү сахнага чыкса, кээ бири ат мингенден ырахаттанууда. Бардык жакта самоорлордо чай кайнап, дасторкон жайылып, конокторду тосушууда.
Мен чоң көлөмдөгү алтыбакан селкинчектерин көрдүм. Аларда күүлөнүп көрүүнү чечтим. Бул туурасында көп ирет уксам дагы биринчи жолу тебип жатам. Укмуш, өзгөчө сезимдерге дуушар болот экенсиң. Байыртадан бери алтыбакан жаштардын көңүл ачуучу селкинчегине айланган. Кечкисин жайлоолордо кыздар менен балдар селкинчекке чогулушчу. Алар ырдап көңүлдүү отурушчу. Бул жерде казак калкынын көптөгөн улуттук оюндарынын түрлөрү өтүп жатат. Алардын бири кымыз ичүү оюну. Эрежеге ылайык кимде ким кымызды көп жана эрте ичип бүтүрсө, ошол жеңүүчү табылат. Ызы чүт түшүп, чогулуп турган жоон топ элди көрүп кайрылдым. Барсам, аялдардын арасында күрөшүү жүрүп жаткан экен. Ооба, сиз туура эле уктуңуз, айымдар күрөшүү. Катышкандар жергиликтүү айылдын тургундары, ар биринин айылдык колдогон топтору бар. Жауырны какпактай Кудайга шүкүр. Бүгүнкү күнү казак күрөшү кеңири өнүгүп жатат. Белгилүү балбандар бар. Бул абдан кызык. Бирок баарынан дагы аялдардын күрөшү өтө эле кызыктуу. Мына эч кандай даярдыгы жок, айылдык аялдар күрөшкө түшүшөт. Бирок мында эки кызыктуу жагдай бар. Менимче биринчиси эч даярдыгы жок туруп, ушунча элдин алдында күрөшкө түшүүнүн өзү жеңиш болуп эсептелет. Экинчиси айыл тургундарынын аларды колдоого алганы мактоого арзыйт. Бул жакшы маанай тартуулоочу мелдештердин бири. Оны жатыркамай кабылдайтындай деңгейде болуп турганын көрсөтөт. Экинчи әрине ол кызык. Кызык. Енді ерекше ғой. Ооба, абдан кызык. Калктын да көңүлү көтөрүңкү. Баары чуручу түшүп, күйөрман болушууда. Фестивалга көптөгөн чет элдик туристтер келген. Алар үчүн атайын ачык асман алдында казак элинин маданияты, салты, үрп-адаттары, тарыхы тууралуу айтып берүүчү экспозиция уюштурулган. Жезказган аймагы аты айтып тургандай кенчлер өлкөсү болгондуктан, бул жерде чыныгы байыркы темир усталар үйү да курулган. Дала халкынын турмушу менен тиричилигинде, onun içinde көчмөндөр өмүрүндө металл және металлды темирди кайрадан иштетүү байыркы көчмөндөрдүн бирден бир кол өнөрчүлүгү болуп эсептелет. Коло доорунан тартып Сары Арка талаларындагы Улуу Тоо аймагында байыркы темир иштетүү өнүгүп баштаган. 20-кылымдын башында бул жердеги минералдык ресурстарды казак геологиясынын негиздөөчүсү Сатпаев Каныш Имантаевич майда баратынан бери изилдеп чыккан. Ал коло доорундагы Евразия континентиндеги Жезказган менен Улуу Тоо байыркы металлургиясын өнүктүрүү жана өркүндөтүүчү борбор болуп эсептелгенин аныктаган. Негизги орталыктардын бири жалпы адамзаттын металлды пайдалануу маданиятын өмүргө келген тал бесиктердин бири Жезказган Улуу Тоо аймагы деп атап өткөн. Жезказгандын эркин которулушу жезкен дегенди же болбосо жезди казуучу жерди түшүндүрөт. 2-кылымдын башында борбордук Казакстандын басымдуу талаларында тоо кен казып алуу тармагы жана жез металлургиясы пайда болгон жана өнүккөн. Алгачкы кен казуучулар жер койнунан 2 миллион тоннадан ашык өтө жогорку сапаттагы жез кенин казышкан. Убакыт өткөн сайын мындай өндүрүүлөр азайган. Ошол убакыттан бери калк арасында бүгүнкү күнгө жеткен жергиликтүү аты Жезказган. Biz sizlerge bugün Көкмайса фестивалына биз Мекен Төрөгелдин атындагы музейдеги инсталляцияны алып келгенбиз. Ал ген деген түшүнүктү билдирген. Жезде айылында орун алган. Мында жергиликтүү тургундар 2 кылым мурун колдонгон металлдан жасалган буюмдарды койдук. Ошондой эле Улуу Тоодогу кол өнөрчүлөр менен усталардын колунан чыккан иш куралдары көрсөтүлдү. Биз болсо Улуу Тоонун чеберлери өздөрүнүн устаканаларында эмнелерди жасап, кандай салттуу буюмдарды аткарышканын ачык айкын көрсөтүүнү чечтик. Жезказган төңүрегинде болган кызмет эткен устакананын бир көрүнүшүн көрсөтүп отурмуз. Мекен Төрөгелдин атындагы музейди мен уникалдуу деп атамакмын. Анткени чакан айылда тарыхчылар менен археологдор экспонаттарды, эстеликтердин, реалдуу объектилерин жыйнашып, аны менен байыркы жана азыркы убактагы жез өнөр жайынын тарыхый хронологиясын көрсөтө алышты. Музейдин сыймыгы биздин доорго чейинки 1 жана 2 миңжылдыкта борбор Казакстандын калктуу конуштарында колдонулган ири көлөмдөгү очоктун, мештердин кайрадан калыбына келтирилиши. Тагыраак айтканда, бул жөн эле мештер
эле эмес, ал толук циклдагы комбинат. Элдин өткөнүн толуктап, бүгүнкүсүн сыйлап, келечегин болжоого анын тийгизген таасири зор. Мен өзүм темир устанын балкасын кармап көрбөсөм дагы, менин таң калганым туристтердин дагы бул жерге келгени кызык болду. Айланамды карасам, талаанын борборунда чогулган элди көрдүм. Көрсө дагы бир таймаш башталыптыр. Бул жолкусунда о дарыш экен. Бул дагы күрөш, бирок ат үстүндө о дарышат. Эрежеге ылайык таймашка ат үстүндө жүрө алган мыкты даярдыктан өткөн спортчулар катышышат. Жаңы үйрөнүп жаткандарга бул кыйын эле болот. Анткени менен дал ушундай массалык таймаштарга кадимки айыл балбандары катышышат. Мында негизги атандашыңды кармап, аттан оодарып түшүү. Кимде ким атты карманып тура албаса, ал жеңилген болот. Мында катышуучулардын аттары башкы ролду ойнойт. Айтымында кармаштын жыйынтыгы 50%га ат үстүндө спортчулардан көз каранды. Тыюу салынган эрежелер дагы бар. Мисалы, атандашына орой мамиле жасабоо керек. Колду кайрыганга жана анын атын урганга болбойт. Ошентип тандоо сынагы өттү. Эми финалга чыккандар аныкталды көрүнөт. Эрежеге ылайык күрөшкө түшкөн адам каршылашынын ээрин кармоого болбойт. Муну кызыл кийимчен бир спортчу бузуп койду. Таймаштын жыйынтыгында мен дагы өзүмдү сынап көрүүнү чечтим. Мелдешке чыкмай болдум. Анда дагы жөнөкөй катышуучу менен эмес, Көк Майса фестивалындагы оодарыш боюнча жеңүүчү менен кармашам. Ал Эреке, жеңиш кут болсун. Рахмат. Кашандан баштап? Бул оюнга көптөн бери катышасыңбы? Биринчи жолу. Ошондойбу? Анан дароо эле жеңүүчү болуп калдыңбы? Азаматсың, көк бөрү дагы ойнойсуңбу? Көбүнчө байгеге катышам. Көк бөрү тартып көргөн эмесмин. Бүгүн болсо Улуу Тоого келип жеңүүчү болуп калдың. Өзүң негизи күрөшкө жакынсыңбы? Ооба, күрөш менен машыгам. Дене түзүлүшүңдөн улам билдим. Оодарыштын негизги эрежелери туурасында айтып берсең, күрөш менен окшойбу? Атандаштын ээринен кармаганга же болбосо анын атынын жалынан кармаганга болбойт. Эгер бутуң үзөңгүдөн чыгып кетсе, ал жеңилүүнүн белгиси болуп калат. Ал ушундай кылганда билектен кармап мына минтип тартыш керек. Биз азыр сизден эмне кылабыз? Өзүбүздүн ыңгайыбызга. Азыр биз башынан жана төшүнөн кармап жатпайлыбы? Мурда негизи атандашың бир гана колунан кармап жыгышкан. Азыр эрежелер жеңил. Эң башкысы күч жана амал-көйлүк керек. Баарын ала беребиз. Кызметибиз сол. Эми кыш бар, кар бар. Осы мына. Келиңиздер анда баштайлы. Бүгүн жеңишке жетишкен балбан менен таймашка чыгып көрөйүн. Ал кетти казыр. Эрекеңме күрөсүп көрөйүк. Салмактык категориясы жок. Күрөшүү өтө кыйынга турат. Мен канчалык аракет кылбайын, каршылашым менден алда канча оор болгондуктан мени оңой эле аттан оодарып салды. Бирок мен мелдеште өзүмдү сынап көргөнүмө кубанычтамын. Майрамдык шаң-шөкөт уланып жатат. Мен болсо кызыктуу көрүнүштөргө каныккан бүгүнкү күндүн жыйынтыгын чыгарам.
Бүгүн мен Улуу тоонун бардык улуулугун, меймандостугун көрө алдым. Бул фестиваль казак маданиятынын ар түрдүүлүгүн көрсөтө алды. Анткени мында акындар, ырчылар, күөөчүлөр, тарыхчылар, кол өнөрчүлөр болду. Качандыр бир 300'дү бириктирген Улуу тоо ушул кезге чейин менин элимди бириктирүүчү аянтча болуп эсептелет. Кандайдыр бир мезгилде мында баскынчыларга каршы туруп, биздин жерди сактап калуу максатында бардык талай элдеринин баатырлары чогулушкан. Бүгүн Улуу тоо казак элинин башын кайрадан бириктирип турат. Ар дайым ар бир үйдө береке кетпесин, эгемендигибиздин туусу жогору болсун.